Дүнүйө толуп кылкылдап, жер союлуп былкылдап, аргымак аттар алкылдап, алтынды динсе жаркылдап, эки кол эпсиз урулду, эрлердин көбү кырылды, чакты 3 күнү түн болду. Бой тирешкен калың кол, эми бири бирин көрбөс күн болду. Мына, көп жылдардан бери айтылып келет да, бул манасчылар чыкпайт, түштү көргөндөн чыкпайт деп келишет да. Анан кийин мынабу 18-марттан баштап Манас эл коомунун жетекчиси Асан Жакшылыковдун суранычы менен Ош жергесинде, Ош шаарында биздин мэриядан уруксат алдык. Андан кийин бир 18 күн Манас айттырдык да. Анан ошол убакта, ошо 18 күндүн ичинде көп нерсеге түшүндүм. Бизден Оштон көп манасчы бар экен да негизи. Но бир ай Ноокат районунда айттык. Ноокат районунун акими Маматалиев Дооронбектин суранычы менен, өтүнүчү менен Ноокат районунун 17 айыл өкмөтүндө Манас айттык. Биз күткөндөн дагы кызык болду. Биз өзүбүз эле айтабыз, анан бирөө же экөө чыгышы мүмкүн же жок деп барганбыз да. Эми Манас айткан окуучуларды ар бир айыл өкмөттөн 15тен, 20дан, кээ бир жерде бир 60тан Манас айтып атышты да. Ошончо сандагы жигиттер, кыздарыбыз. Ал эле эмес, кийин жыйынтыгында Ноокат районунун борборунда айттык, маданият үйүндө айттык. Ал жерде болсо бир он чакты өзбек жигиттер, кыздар айтты. Биз ага дагы кубанып калдык. Бул анан ойлогонбуз да, эми Ноокат эми бир Манастан бир топ эле алыс болсо керек, бир башка элге көбүрөөк сиңишип кеткен деп угуп жүргөнбүз да. Андай эмес экен, накта эле ушул кыргыз эли менен каада салтын сактап, жакшы эле экен, жакшы экен. Бул биздин улуттук баалуулуктарыбызга маани берип, ар бир барган айылда шайыр энелер да коштоп турду. Анан ошол жерде жигит кыздарыбызды, Манас айткандарды тизмелеп алып аттык. Кечээ, бүгүн эме өткөздүк. Бул жерде 3 күндүк Манас айтуу болду Сулайман тоодо. Сулайман тоонун музей комплексинде ошол жердин директору, башкы директору Султан Абдырахманов акебиз бизге шарт түзүп берди. Биринчи күнү музейдин ичинде айттык, калган 2 күн музейдин оозунда айттык. Жакшы шарт түзүп берди, рахмат, ыраазычылык билдиребиз, алкышыбызды айтабыз. Арыбаңыздар, урматтуу хан Манастын урмактары, эжелер! Мына, биз 18 күндүк Манас айтып баштаганбыз жазында, мартта. 18 күн аябай жакшы болду, адамдар үзүлбөй келди. Ошол тамак ашыбыздан бери алып келип атты да манасчыларга деп. Анан ошо эжелерге ыраазычылык билдиребиз. Анан көбү быйыл азыр иш экен, колдору бошобой келе албай калышты. Анан Ноокат районунда Манас айттык бир ай. Мына, бул кыздар активдүү болду. Манаска берилгендери артыбыздан башка айыл өкмөттөргө чейин барып, ээрчип келип айтып атышты да. 17 айыл өкмөттөн. Манасыбыз биздин эң башкы байлыгыбыз, Манасыбыз. Сулайман тоонун астында Манас айтабыз деп 2 күн айттык. Мына, бүгүн үчүнчү күн. Андай эмесе, бүгүн ачык деп жарыялайбыз манасчыларга. Анан кийин Жолой менен Дөөдүр алып, Качкулак аттардын жаш Манас менен келип урушкан жеринен баштайм дагы, анан бай менен Нескаранын неме кылган жеринен, ошо баардыгынын кошуп, секин болушунча айтып берем. Эй, кече баягы турган жол боюң. Болсо турган айкөлүң, багып турган мергеге эми жетип алганда, көмө сайып алганда, атаңдын дүнүйө ошо кочку дегенди батыр Манас жетти эле. Жеткен жерде карасаң, кыл үстүнөн көмө коюп эттиби атаңдын кери дүнүйө аңдара түйүп жеткенде, ошо турган кочку кыз аттан калды жыгылып, чаңга башы тыгылып. Айкөлүң кайра келдими, тоодой болгон кочкунун башын кесип салды. Эми муна минтип карабай, кайсы экенин карабай, оп деп турган кытайды көп экен деп карабай, Айкөл Манас бакырың бакырыкты салды. Эми багы турган кылгыйрың жоролон жортуң алды эле, олжого анын алды. Эми олжого тартып калганда, ал жактан көргөн баягы тоодой болгон чоң жолой аны көрүп алыптыр, бакырыкты салыптыр. Ой, ойлоп гана жатып калыптыр: атаңдын көрү кытайың, кытай деген көп экен, кыргыздын элиң аз экен. Алмак түлдөр, элдүүлөр, кыйкырышкан селдүүлөр, кылчылдаган элдүүлөр, майданын башы жылтылдап, алмактын башы кылтылдап, адыр будур жерлерден басып келип алыптыр. Ошо турган чоң жолой барын айдап алыптыр. Кочкуну жепип салды деп, батын кармап алды деп, барып кармап алгын деп, ушу турган баланы 12де чамасы ороп кармап алалы. Атаңдын эсен кандын алдына муну тартуу гана кылып баралы деп, ошентип жолоюң бакырык салды. Эми багыдыр кытайлар бөлөк бакырып, манилау чакырып, өдө өдө деп бардыгын бакырып алды. Эми балекет салчыдай тегиз торчону, тегиз олчону бары кир бакырып тегерек алыптыр. Батырман әлги Айкөлдү ороп алганда, мынашон карасаң, балаке салам деп ошону бакырып туруп, Манаска эми жакындап мынтип барганда, оюнуң мынтип калабы, атаңдын кери дүнүйө уруштап мынтип салабы. Ой дегенге карабай, кытайлар сабабай, ушу турган кытайың көптөп кирип калды деп, оюнуң ошондо өлөмүн деп гана санабай, ошо туруп аннасын ортодо ой кылып, кылыч менен кирди эле. Каптап келип кытайлар катардан суу кирди эле, найза менен бир сайып, эсенин каттыр катарын сой алды. Эми анамын тегиче кылыч алды. Эми аны мен батырың кылчап кирип калды эле, капталын келгенин каттар сой салды. Эми ортосун келгенин уюп кир алды. Эми чоконунан ойнотуп, чокодонгон ойнотуп, ойноп алганда, 50 калмакты барын жыйгача салды. Эми мына батырың баш барбес аягы кытайлар аянбай кыйын суу салды эле, кымбатына ымпайып бакырып алды эле. Аныга турабы, аркасын алдары 40 жигит чоросу бар тегигир алды эле, баягы ачып жүр балдарың оңолуп эми алды. Эми баатыр Манас Айкөлгө ошолор кошулуп уруш салды. Ортодо жүргөн Манасты ошентип карап турсаң, кытайдан эми ажыратып гана калды. Мына ошондо батырың. Айкөлдүн айткан сөзү бул, айтып туруп сөзүнү: атаңдын дүнүйө каптап калмак келсе да, катары келип алса да, миңдей болуп алдыма катары келип турганда, өлүм келип турганда, өлүм жаным албаса, өлгүчө келип качпайм деп, түбүнө берген кытайна түбүнө чейин кырам деп, түпкө жетип тыңам деп, тоодой болгон бежимге мен ошо туу көтөрүп турам деп, ошентип Айкөлүң антын ичип алыптыр. Качпай жогун барышка, калайманды салышка батырың кирип алыптыр, башкача алыптыр. Аны мынтип карасаң, калкаманын санасаң, эдирейген чоң жолой, атаңдын бири бул доңуз ошо отурган Манастын алдынан чыгып калыптыр, карап туруп Манаска. Ошондо Жолоюң мындай гана кепти салыптыр: «Ой, Манас, Манас дегенде, сен мардая түшөт экенсиң, сууга салган чанаштай дардая түшөт экенсиң. Баатыр болсоң сен, Манас, кезегиңди бериптир ушу Алтайда жүрүп чоңойдуң. О, кезегиңди бергин деп, баатыр болсоң сен, Манас, кечеги турган жерине, ошо Сеңирге барып тургун» деп. Тоодой болгон жылары жолоң сынчылык жагы бар экен. Карап туруп Манаска, ошондо сынга көзгө толтуруп сынап Манасты олтуруп: «Атаңдын дүнүйө, эгер азыр сайбасам, ушу турган кезекти бүгүн өзүм албасам, биринчи сайган маалымда аңтара сайып салбасам, кокуйчу кылбай калсам, бул Манасты мөктү мыктай салчудай түбүмө чогу жетчидей. Атаңдын кыры бул доңуз, о, кыргызда чыккан чеп экен ушу Манас деген, чын экен» деп, ошентип чоң Жолой аны сынап алыптыр. Калгадай ушу бир каптап келген кытайга карап турган бул Манас ээленсе чогу жеткидей, ээленип калса, кукустан ушу турган кытайды тегиз эле кырып кеткидей, бежинге чейин сүрчүдөй деп, ошентип Жолоюң аны ойлонуп алды. Эми кайраланып, мынекей, ошондо кезегин алып калды. Эми ошондо баатыр Манас Айкөлүң чекеге болду. Эми алдындагы айманбоз, айманбозду чирентип келген Жолой сайгын деп, катырып сайып калгын деп, кезегиңдин алгын деп, кел ертип сайып калгын деп, катуу сайып албасаң, кыйшайта сайып албасаң, айманбоздун үстүнөн аңтара сайып албасаң, кезегиңди көрбөсөм, келтиремин өзүңдү, көрсөтөмүн көзүңдү деп, ошентип баатырың мунун айтып тур. Демеге бербей Манас баатырың ошондо кезегин гана берип тур деп: «Кебелбей сайгын сен, Жолай, керилип алгын сен, Жолай. Керелеп өчүң албасаң, кечегидей кыламын, артыңан кошуп кубамын. Бүгүн сайып кыл, Жолой, бүгүн сайып албасаң, бүлүктү салам кытайга, түп жезинге жетемин, түйүң менен которуп, ошо турган Эсенкан, Эсенкандын ордосун барын кырып кетемин» деп, ошентип Айкөлүң кезекти көрүп тур деле. Ошондо турган чоң Жолой астындагы ат будан, ат буданды аргытып, аты менен аргытып, чигиге жетип келдеми, колундагы найзаны түптү түрүп алды. Эми түбөктүн өзү кол өлөр жери ушуу деп, өлчөлүү жердин тушуу деп, эми сайып өлтүрүп, ушул күнү мен сайсам, ушудан кутулуп өзүм кетем деп, кокуй сабай калса, окустан окус болот турбайбы деп, ошентип батырың муну ойлоп алды эле. Акыры мындай болгондо кайнай албай кыламын деп, ошентип чоң Жолой муну ойлонуп алды. Эми атаңдын көрү дүнүйө, ошондо ат будан саңга бир салып, тыркыратып жүрөтүп, аркадан чаңын буратып, ой болгон Жолоюң акелдей болгон батыра күркүрөп найзасын деми, ийир бит бити деп, ак жүрөк башы деп, өлөр жер ушу деп, өпкөнү салылдыраак жеги деп, инигинин үстү деп, катырып сайсам жеди деп, ошондо туруп чоң Жолой буда менен чуратып, катырып найза сайды эле. Катырып найза сунганда кебелбей койду батырың. Карап турсаң, тим эле баягы Жолой баатырдын сайганын бычтык этип кенебей, зың зың этип кенебей, бучкагына теңебей, кандай Жолой сайда да мурдагыдай болду. Эми кебелбей Манас койду. Эми мына ошондо карасаң, атаңдын көрү чоң Жолой аңтара сайып кое албай, аркасын ойлоп алды. Эми. Эми кандай кылам деп, ошондо турган чоң жолой качар жагын гана ойлонду. Кезегин бергин сен, жолой, кезегин берип, баягы ошол турган баягы адырдын бүстү жерине тура тургун сен, жолой, деп ойлонуп, батырың акөлүң өзү камданып, аймаңдуулдуң деми арап турган жолойго күркүрөп найзасын деми адамдын үрү тунайын, ушу жолдон жолойду аңтара сайып тынайын деп, ошентип ойлонуп, батырың минтип каранып, эки жагын караса, баягы турган жолоюң оңолуп, эми кеткиче, качып жолго чыккыча, катарымызды алгыча, аны минип алгансып, артынан түшүп калгансып, батыр Манас айкөлүң найзаны туруп берип, чапсаң кармап жиберип, тоодой болгон жолойдун өлөр жериң учу деп, алтын кемер чети деп, айдалынын бети деп, катуу сайсам жедим деп, какталынын өзү деп, катуу муштап өттү эле. Мына ошондо карасаң, батырыңдын найзасы шириден сайган нерсеси кабыргыдан чыкты. Эми мына ошондо жолайың ат будандын үстүнө айгыр жалга миндеди, жерге түштү эле. Мына ошондо батырың айланып келиң акырың, эми башын аларда кайтып жолго саларда, карап турган баягы ошо турган каман алып, качуу кулак жаман алып, алар өзү жолугуп, оролуп минтип алды. Эми дүйдүр алпы баш болуп кеңеректеп алды. Эми тоодой болгон батырын мына ошентип айкөлдөн куткарап минтип алды. Эми ай, жыгылды минтип сай албай, адамын көрү жолойду өлтүрө сайып кала албай, батырын көрү ачышып, мына ошондо карасаң, жолой жүрөт качканы. Мына ошондо батырды анда мында неттем деп, эми кантип кетем деп, батырың минтип ойлонуп, алаңгыча болбоду, каратан чулук ойлоду. Тегеренип баягы батырыңдын аябай мүндү, мүндү, минди деп, мөндүлүгүн алмактар. Ошондо карасаң, айкөлүңдү тегерек ортого минтип алганы, жалгыз кармап алам деп, эгиз тегиз тегиз темир тулчуну, тегиз камжар болчуну баары колду салганы, барып кармап алууга, 12де баланы тирүү кармап алууга барды кирип алды. Эми бардык күчтү салды. Эми а мына ошондо карасаң, жалгызмын деп санабай, өлөрүнө карабай, айкалдырган батырдың акөлүң минтип акырып, ошо турган кытайга кылмактыгындай көрсөтүп, кыябына салды. Эми кылыч менен кетирип, кыйлап уруп салды. Эми жети күндү турду, эми туту күндү турушуп, тулпар минип урушуп, атаңдын көрү дүнүйө адыр будун жерлерди оюп буруш кылды. Эми атаңдын көрү дүнүйө качкандардын ар жерден терип уруш кылды. Эми тегеренген баягы тегиз келген кытайды барына уруш кылды. Эми жалгыз өзүң батырың, жалгызың деп аябай, өлөмүн деп санабай, кыргыз үчүн жанымды төгүп кеттим деп ойлоп, ушу турган калкымды айрамса өлүп кетемин, жанымды өзүм беремин кыргыз үчүн аябай деп, ошентип эр Манас бакырыкты салды. Эми баарын баштап кытайды кайра айдап салды. Эми муну ошондо карасаң, качуу каманат жүдүрүмүндө чоон ат кошо кирип калды. Эми алар кирип калганда, айбаттанын аларга качарын өзү билди. Эми каптап кирген кытайга батырын кайтырып салды. Эми кыргыз, кыргыз, кыргыз деп, кыргызда уран чакырып, батырын Манас айкөлүң жакта уран чакырып, катуу уруп салды эле, кайта кирип алды эле. Муну ошондо карасаң, калай банды салды эле, аркасында балдарың жабылып кирип калды. Эми муну ошондо карасаң, тегерегин санабай, тигире жагын арабай, эки жакта карасаң, ак балта менен. Жакыбың оюну мынтип кантет деп, ушу турган жаш бала эми кандай болот деп карап турганларың, баласын күйүп алды. Эми жалгыз бала Манасын ушинтип уруш салганда карап кантип турайын? Атаңдын көрү дүнүйө Манас үчүн ушунду бүгүн жанымды өзүм кынай кыяйын деп, ошентип батырың бакырып кирип алды. Эми Жакып байың баш болуп, баары уруш салды. Эми ал мынтип киргенде Акбалта Жакып баш болуп, эки жагын ал чалдарың оюп кирип калды. Эми орто жериң Манасың союп кирип калды. Эми кырчоросу Манасын кыраны кирип алды эле. Каптап келген кытайың 600дөй, 6000дей бул калмак качып жолго салды. Эми катырып кирип алды. Эми чаптап чаптап бардыгын катта кууп алган соң, качырып кирип калган соң, анда мында караса, калкаман саңаса, атаңдын дүнүйө ошо турган жолоюң адырып жер менен качып жүр калыптыр, жанын алып жолоюң басып жүн калыптыр. Аны эгер Манасын ачуусу келип алыптыр, артынан эми жетейин ушу турган жолойду, ошондо тирүү койбой бул дүйнөдөн өткөргөнө сайып кетейин, өлтүрбөй канды сайын нетейин, өлбөгөн турка жетейин. Кадыр Манас атым өткүчө ушу турган жолойду атаңдын үрү дүнүйө жер түбүнө киргизип, анан кийин тынайын деп, ошентип айкөлүң айман аргытып, артынан чаңын аргытып, катуу нечеге ошо турган жолойдун артынан кууп алды. Эми аркыратып карасаң, үч жер менен бөксөлө жерге жер менен тыйбай турган жер менен баягы турган топурагын тозгулуп, башкача оздуруп, артынан кууп алды эле. Ачуудан артынан жетти алды. Эми жери менен карасаң, толуп турган очокту төрт айлан ыдырып, будур бурчукту жети айлан ылдырып, ушинтип шашып эле аркасын карабай ошо жолдордун жети айлан качты. Эми болот деп, атаңдын дүнүйө ушу турган айкөлүң арканан келип сайганда, эми кылат деп муну ойлонуп алды. Эми артынан жетерде ушу турган батырың мына жашарларда өлөр жер ушу деп, өлөр жер ушу деп жаңы келип аларда, атаңдын ачуудан күлүктү бар эле. Мынашын карасаң, бул жагын чак эле ошо тур айманбаз аз маз гана болбосо жеткирбей гана койчу жан элеңе. Ошо күлүктү көз салды. Эми батыр Манас айкөлүң найзаны салың ургутуп, эми жетип аларда эрден кетип алды. Эми мынашында жолоюң жанда токой бар экен, ичиги жилик саз экен, сазга кире качты. Эми муну менен карасаң, жаадачылык бар экен, жердин бар жүз кылып. Мынашында карасаң, тоодой болуп жолоюң койнунан ташын алды. Эми кытайына жалдырап, калмакчасын балдырап, дубасын окуп жалдырап, ошондо жадырып гана күндү салды. Эми ап ачык турганга ушул күн ошондо баардыгы болуп жамгыр жаап пайда болду. Эми будур будур жагынан булуттар келип калды. Эми ушуда карасаң, капчыгай капкара буркандап шамал урду. Эми кайдан жайдан билинбей булуттар келип чогулуп, жамгыр жаап өндүрүлүп, жердин бар жамгырлап, будур жерлерден кыяң баштады. Атаңдын дүнүйө бул жагын карасаң, кыяңды салып, ичинде тал дарак мал агып, өлүп калып, жан агып, кыямат салды. Эми ушу чоң жолой ушундай доо нерсени баарын алды. Эми атаңдын дүнүйө ушинтип салды. Эми баатырың жете албай, учуп турган коңузду арканан кете албай, мына караса, жаздын күнү кыш болуп, мына Манасың мурдунда эки эли муз тоңуп, эмне айта албай, эмне экенин биле албай, ушинтип карап калды. Эми айласын мынтип жолоң ушинтип гана жүрүп тап эми атаңдын көрү ошентип туруп, жолоң ошондо качып кутулуп гана калды. Эми баатыр Манастай көлүң аны эми ала албай, айткан сөз кыла албай, артынан келип жолойдун токойдонун таба албай, карайым кайтты. Эми атайдай болду деп, багы келип калмак кандай кылды деп, кайра кайтып алды. Эми алтыга бар өзүнчө. Минтип жүр ал деле атырман ошобу адыгар жөнөсө мурдагы оп болуп, баягы тур булуттар өз өзүн жок болуп, мурдагы чачырап, күндүнө бадырап ачылып жат. Ал эми күйүмү жерлери барды тегиз болуп ачылып, мындай болуп, ал эми батырман айкөлүн адыгагын жөн салганда, адыр бул жерлерин адыргага мүндүзү аман менен туратып, өзү жөн алганда, будурду урчуктан урулуп кел, тумшуктан оргу ор чаң чыгат, оргон чаң карасаң, көргөн жан жан чыгат. Батырың караса, ошо тур Манастын очуту кел жан чыгат. Баягы кайчы каман алып, өтөлө кый жаман алып, өзү чык алыптыр. 60 батырын алдатып алыптыр. 56 жылкыны алдына мындайды олжогун алыптыр. Ороктоп тур бул батыр эсен калды алдына, ушунча жыл алдым деп, кыябын салдым деп, батырың мынтип жөн алыптыр. Аны көр алган соң атаңның көр, бул Манас алдынан ток чыкты эми, алдайым болсо да алдынан чык үрүйүн ушутур ыттайды түйүнө чок жетпейин деп, ошен карасаң, алдынан чык келди эле, аябай кылгында мындай кыл келди эле. Карасаң, баягы качуу камманар Манасы күйүнүп, өзүнү күйүнүп, атаңның көр бул дүйнө өлө тур болдуго, ушутур Манасы 12 мал экен. Ой, чоңойто кой мунун өзүн түйүнө чок жетпейин, кыргызга бүт жан экен, бүгүн жаныңы кетпейин деп, ошен камман алып, атаңның жаман алып, алдына чык алды. Эми мынашан карасаң, ошол биригип акелиң каман алып, биригиш урушуп, бычылда урушуп, түтүгүн урушуп, атадыр жерлерди карабак урушу, алка кармашып, колуна кылычын кылыч менен салышты, кынып алышты, айбалтача алышты, сабыгын алышты, найза сайышып, буданат болбостон бирин бир тытышып, акырет алышып, адамы болбоду. Мынашын карасаң, 7 күн 7 үйдүн теги калып урушуп, тутуйдун турушуп, алы эл калганча адатымык салды. Эми карап туруп адамы ар бирин өз карасаң, азаптар алды. Эми эм болот деп муну ойлон алды. Эми мынашан карасаң, акыры түк арабы шашпа элек Бурманас ошо турган баягы кайсы каманап, айдар чачылып, узун болуп алыптыр. Муну көрүп батырың айдар чаптан кармаптыр, билеке канан ормоп алды. Эми ошо турган айкөлүм улакты мындай чапкан нерседей ошондо такымга басып алды. Эми тоодай болгон каманды айман сүрөтүп, ошондо сүйрөп гана жатып алды. Эми атаңдын ыры дүнүйө арагыраак бар деми, даңырайган чоң дөөнү жерге башын жыгартып, чаңга башын тыкты. Эми айланып кеттим зор менен зулуп корун алды. Эми тогол бойгон камандын башын кесип өттеби, мурадына жеттеми. Мына ошондо карасаң, калкаманын санасаң, жанында келген баягы 60 тайбалданын барын кыып салды. Эми башчыларын биригип бирден кырып алды. Эми жөнөкөй келген коччусун аман эсен барсын деп, ошондо уруксатып берип, баардыгын ошондо кой берип, манас калды. Эми айкөлдүн салды. Эми мына ошондо карасаң, баягы айдабайган 60тай жылкысын ошондо колдого гана тартып алды. Эми кайдасың, алтай куум деп, батыр Манас айкөлүң алдына салдым жылкыны. Айда жолго сал эми, мына ошондо карасаң, ким экенин тамашаң. Барсаң, айылда жаткан баягы өз үйүнүн айылын. Жакындап кирип барганда, аман эсен келди деп, астындагы ак балта, бери жагынан жакыбын бириге менен биригип, бардыгы өзү жүгүрүп, илгери чыгып ийилип, манатып айтып бакырып, аяғы турган 40 чоро алар да келди жакындап. Мына ошондо карасаң, Айкөл Манас келгени, келгенин көзү көргөнү. Мына ошондо батырын айдан келип алган соң, ошо турган баягы каптап келген калың кол муну жеңип салган соң, мына ошондо кеп баштап, кеп баштаса, деп баштап, апатаган кеп айтат, кеп айтканда деп айтат: атанын көрү дүнүйө ар күн менет күнүгө тура берсек, бул жерге не мураска жетебиз. Бул жерде турбай, биз өзүбүз секин секин которулуп, ошол отогону көздөй кетели. Күзгө дейин баралы, малды салды багалы, бирин бир ириктеп, ошентип жолго салалы. Бир адамга билгизбей, көргөндү да угулбай, секин баары топтолуш алалы, бардыгы бар биригип, акыры баягы кыргызга кеп тыналы. Эгер болбосок, түбү чок жертотко тегерек карасаң, бул жагы анжуусу, буягын карасаң, карагал бул турат. Аңай капталын карасаң, калмактар бул турат. Булардан кутулуп, ушудан кетпесек, бул жерде калып тутулуп, андан нетели. Бул жерде туруп, баардыгыбыз кыргызга келип кетели деп, ошентип турганда, баягы туруп чамасы балдарын карабай, айылда туруп аксакал апатамин айткан соң, бирдей кол алды эми, калгандар бардыгы бирдей кол алды эми. Айтканын көнөлү, секин сек топтолуп, ошол кыргызга жөнөлү деп, ошентип атканда, атаңдын карасаң, эртеңки таң атканда, мына ошентип эмиреп, кытайды жеңип калды эми. Баягы чогулуп келген баягы көп кытай бардыгы аба жетекчиси өлдүгө, баштарын көтөрүп, жолой кач жоголуп, качуу каман алып, аллага калып өлүптүр. Муну өлгөн жан көрүптүр, ошо тур баягы дөңөсү кош өлүптүр. Ону өлгөнүн бар көргөн соң, жетекчиси ушинтип баалеке салган соң, калган эм кылла деп, атаңдын көр кытайдын баардыгын кармап алып, алынган олжого түшкөн кытайды баарыңар отуруп, баягы толтуруп, айкөлдүк салды эми. Барыңа эл баргын деп, калгын келсе, бул жерде, ушул жерде өзүңөр ушул жерде уруксат болуп калгын деп, уруксат бер салды эми. Муну мен карасаң, айкөлдүк билдирип, батырман балаңын ошондо өзү гана сөзүн берип алды. Байыркыдан калган сөз, бабаларым айткан сөз, илгеркиден келген сөз, иликтеп айтып берген сөз. Көбү төгүн, көбү чын, көпчүлүктүн көнү үчүн, жарымы төгүн, жарымы чын да, жалпы элдин көнү үчүн баяндайын, баштайын Манас баатыр дастандан. Мен үзөндү гана айтып таштайын. Айдан айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Жылдан жылдан жыл өтүп, ай жыл мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас 12 мүчө төп келген, өңүнө өзү куп келген, ары балбан, ары шер, курама журттап куш кылган, кулалы таптап куш кылган баатыр бир Манас болуптур. Алтындан кемер корчанган, айдай бир жүзүн нур чалган. Күмүштөн кемер корчанган да, күндөй бир жүзүн нур чалган. Алтын менен күмүштүн ширөөсүнөн бүткөндөй, айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, алды калың кара жер бут жерлигинен түткөндөй, ай алдында дайранын толкунунан бүткөндөй, асмандагы ай күндүн бул жаркынынан бүткөндөй. Манас баатыр мингени өңү кулла кара жал, өзгөчө укмуш бул бир мал. Чат таягы чаткалдай, жүрүп берсе чатына да жүктү төөп аткандай. Куюшканын такканга 11 карыш казанды ойноп күлүп баскандай, чоңдугунун эби жок, боорундагы карынга да момолой ийин казгандай. Камыш бир кулак, соом туяк, балтыры өгүз белиндей. Ой, шумдугун куругур мунун басканы сыртын желиндей. Баатыр Манас кийгени бороондуу күнү суук өтпөйт, жаандуу күнү суу өтпөйт. Чыйырчык алтын чымчык көз, чымбадана торгой көз, чымбадана торгой көз. Айга салып караса да, алакан жүзү көрүнбөйт. Манас баатыр октору алыскы жуук айныбайт, жакынкыраак жайныбайт. Ортосу болот озал барса, тийген огу кайтарбайт. Манас баатыр кылычын камыштан кыйып каптаган, тарамыштан чаптаган, темирин тегиз кырдаган, 12 түстөн сырдаган, бөрү тилимизин чыгарган, учун ууга сугарган, шамалга тийсе ырдаган, мунун тийген жериң ырбаган. Ой, баатыр Манас найзасын түн ичинде сууруса, өртөңдөнүп кызарган, урушту күнү узарган, заарын тарткан мунардан. Тоого чапса таш кескен, белге чапса баш кескен, шибериге койсо өрт кеткен, мунун шилтегени мүрт кеткен. Баатыр Манас атабыз жеңишкен жону койбогон, каршылашкан душманына жеңмейинче койбогон. Баатыр Манас дастанын айта берсем түгөнбөйт, күндөп айтсам түгөнбөйт, а түндөп айтсам түгөнбөйт. Мен эми ушул жерден таштайын. Саякбай атам урпактары мен уулдарына таштайын. Hey, күндөн күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде эр Манас бешке чыга келиптир. Бешке чыга келгенде беренең Манас баскан жок, балча чуркап шашкан жок, чакырган аты чоң жинди, муну чын Манас аттан кийин билди. Сегиз ажы келгенде күйүп турган чок болду, көлдү кыргыз ичинде мындай теңдек жок болду. Каары келип калмаса, чыгырып балдар чыркырайт, көзүнөн жашы буркурайт. Эй, Манас бир күнү 40 үйдөн 40 баланы чогултуп, Чоң Алтайдын талаага чогулуп оюн салыптыр. Чоң Алтайдын талаага калмактын бозулу, ары чогол, ары жер, Манастын жолун тороду. Кой турган Манасты желикен балдар жеткени, жети чокмор бир муштап, батырдын башына коюп өткөнү. Жети чокмор жегенде Кыдыр ата карабай, кыран согуш көрсөттү, кылча жанын аябай, тегерегин карабай, тепкилешти көрсөттү, тегиле жанын аябай. Нардай боюн үчүлөр. Нардай болгон алгара, найдай кылып жаргатын, колундагы күпү койбой тиги каратын, талдары бар бүркүттүн, таранчысы бүркүттүн, жүзүндөгү темирдин эм көрүнгөндү жигитин бизи карыга туңбогон мадыканын үйүндө 10 башысы урукту, 50 башы корлукту, эриндери калакалдап, найзалары былкылдап, от жагылып, жүзүнө шамал чыгып, оозунан атанды дүнүйө мадыкандан айрылып, эми кантип турам деп, кудай кылса чарам деп, эми кандай кылам деп, атаңдын көрүп аскерин, жоокерлерин ошондо топ жүрүп коңурга, качпагыла иттер деп, камап жүрүп коңурга, карсылдатып төбөсүн ошондо сабап жүрүп коңурга. Эми атаңын көрү дүнүйө айгай салып бакырып, адамдын баарын чакырып, 18 000 даламдан атанын көрү Каманас, Каманастай батырды Касыркан жолура албады. Кантип Манас батырың тирүү мында калганы деп, ошондо Коңурбай уулдугун имерип, опур талдуу жеринде 12 сайып жиберип, атанын дүнүйө астына келип калганда, алтын айлар жок болбу, азиз кандын жалгызы тегерегин карабай, тегеле жанын аябай, Манас сабырын чакырып, каркып чыгып калганда, акыл ойлуу Коңурбай ошол турган калмаңдан качмыш болуп калайын, андан кийин качып да оргалып барып саяйын деп, ошондо муну айтып, акыл ойлуу токтолуп, ок жыландай от болуп, астындагы карала улуй солуй камчы, оң тетерекке минип, алман түрүн көргөн соң, өтүшкөндөй семирип, атанын күбү дүнүйө аттак атка бир салып качып калдым. Ошондо мына ошондо Алмамбет алтын айлар чок болбу, мына ошондо карасаң, түптөрү жок найзалган, жан жалаң кылыч байланган, алтын айлар чок болбу, жебеден мурун кетсем деп, атанын дүнүйө жетип тынчып кетсем деп, атагына дүнүйө өлгөн жерде калсам, отанын ушу коңурдун башын жулуп алсам деп. Эми карап отурсаң, астындагы сары ала улун чуруп, артынан кууп баратат. Эңкейишке келгенде, асанын үйү карала узап бараткандап, өтөлүшкө келгенде, астындагы сары ала Алмамбеттин ошондо кууп барат жакындап, жебеден мурун жетерде, атанын гүлү коңурду башын кесип кетенде, аргынганын ажыбай, 70 түрдүү киргинче кытайынча балдырап, мына ошондо карасаң, алакеңдин ошондо чылбырдан калып алкынтып, мындан буяк тарттырып, мындан ары сен барсаң, андан ары сен барсаң, эсен ханга алып барып, баягы башыңа суук киргизип, билген коңур болбайбы, бириңди койбой кырбайбы, Алмамбеттен айрылсак, атаңдын көрү кыргыздан ошентип каралап өлө турбайбы. Эми деп ошентип айтканда, атанын көрү дүнүйө эми эмне кылам деп, кандай айла кылам деп. Ушул турган куңурга коңур кантип салам деп, өлгөн жерде калам деп, коңурду тартып алам деп, мына ошондо Алмамбет ичи күйүп, өрт болуп, атанын көрү дүнүйө кара болуп отурсам, көздөрү аябай чок болуп, бул эмне деген деп, кайра тартып калыптыр. Кайра тартып калганда кытайлардын балбаны мына ошондо көрөсөң, айдаркандын көкчөгү мына ошондо баатыр алып найзаны ушул сунуп алыптыр. Жүйдөн мурун жетти эле, жеткен жерде көкчөгү көмө коюп кетти эле. Көкчө калды чыгылып, чаңга башы тыңылып. Ана мына дегиче Айба деген бир балбан көтөрүп атка салганча, мына ошондо чубагын жуурап кийген, көк ала сындуу ат минген, ак балтанын чубагы арсан тиши көппөгөн, арсан жери будады муруттардын кыраны жүйдөн мурун жетти эле, жеткен жерде көкчөнүн мына өзүнүн жанын тийгизип, өчкөн отун тамызып, бөктөрү чаап өттү эле. Муну көкчө атка минген соң, тизгин колго тийген соң, камышты көр, көптү кой, кадалбай тийген окту көр, токойду көр, топту көр, токтобой тийген окту көр. Жакшысынын барысы жан алгычтай камыган, жакшысы калча борч болуп, бир сыжакка чабылган, сыргы мынап турганда ата гана дүнүйө дагы бир жайсы ошондо атын алып кетти эле. Атын алып кеткенде аркасынан чубагын мына ошондо жетти, атын кайрып берип, ошондо көкчөнүп атка мингизип, өлгөн жанын тергизип, ошондо аман алып кетти эле. Эми муз бурчак деген карасаң, дайыктын муз бурчак, курал жарак бир бучак, астындагы зелгүрүн жилгүрүнгө камчы уруп, мына ошондо карасаң, Манастан уран чакырып, 90 кара кытайдын тобун бузуп сапырып, кайкайлатып карын шер калдайып жаткан калмакка кайра келип, кайра качпастан угуп сагышты. Ошол жерде карасаң, 7 күн, 7 күн ошол жерде көз көрдү, көз көрбөсө неткени, 7 күн болуп сагышып, 7 жылда ошондо батырлар турду карышып. Мына ошону көз көрдү жайчылыгы Алмамбет, ошол жерин көз көрдү. Мына ошондо мөндүрлөп, өндөрүн баарын мөндүрлөп, жаканын баарын жамгырлап, 6 метр калкырып, мына ошондо карасаң, атанын күлү калмактын батырларын даргылап, ошол жерде көз көрдү, көз көрбөс эмеспи. Атаңдын көрү калмактар суугунан ошондо уруша албай кеткени. Эми муну ошентип турганда атанын көрү дүнүйө бул эми эмне кылат деп дүрбү салып караса, калкамандын карасо көрүнгөндөй көрүнүп, көргүң келсе көк жалын, көк аскар тоодой көрүнүп, айың менен күнүңдүн тирөөсүнөн бүткөнсүп, асман менен булуттун бирөөсүнөн бүткөнсүп, мына ошондо ал экен колундагы кылычты, мына ошондо карасаң, кырып жүрөт ал экен. Уулуз койбостон атагына дүнүйө жети калмак бир сайып уруп жүрөт ал экен. Түгүн түгүндө калмакты түпкү чогуу жетерде, атанын көрү күнүгө түгөл кырып кетерде. Мына ошондо Коңурбай менен Канжорго мындай ойлоп, чаң ойлоп, атаңдын көрү бар ойлоп, ошол жерин көз көрдү, көз көрбөсө неткени. Мына ошондо карасаң, чаңды ийбестей балбаным, сен ушу кабар алып бергин деп, атанын көрү дүнүйө мына ошондо карасаң, элчиликке жиберип, кан Манаска иймерип, мына ошентип айтканда, Чаңтабыз келип деп айтат: «Мына кылычың чапсаң, биз мына кылыч кылып коеюн деп, кыйы берсең, биз мына 7 күн уруксат бериңиз, 7 күн уруксат берсеңиз, элибиз бир аз эс алып, анан кийин сабышсак, урушсак да урушсак, урушпасак жөн эле мындай дос болуп эле турушуп», — деп ошентип айтканда, мына ошондо эр Манас 7 күн уруксат берди эле. 7 күн уруксат бергенде атанын көрү дүнүйө мына ошентип калганда, мына ошондо кыргыз бар, кыргыздар чатыраш ойноп чатырап, кутурмаш ойноп кутуруп, мына ошондо чороло бейпил жатып калганда, ата канат дүнүйө арстан тууган Алмамбет алсаң келип калганда, атыңда Манас турбайбы, затыңда Манас турбайбы, өзүңдө Манас турбайбы, сөзүңдө Манас турбайбы, 7 күнү уруксатты неге бердиң деп атат. Мына ошондо атаңдын түбүңө эми жетет атанын көрү дүнүйө бул калмактар карасаң, 7 күн уруксат бергенде даярданып алышып, кайра келип ушунто чалгылыкты салышып, өлгөн. Жүргөн жерде каалашып, муну ошентип турат го деп, ошентип айтканда, мына ошондо Манасың бала кымпайып, унчукпай туруп берди дейт. Атаган дүнүйгө айтылуусун жырчыга, мына ошондо Алмамбет баатырлыкты кылгыча, уулдугун өнөрү опурталуу жеринде 12 кой жиберип, мына ошондо карасаң, көзгө атар мелеги, 7 жылча окуган, 7 жылда ары окуп, атанын көрү дүнүйгө уйба деген бакылны мына ошондо окуган. Мына ошондо карасаң, ошол жерде көз көрдү. Көз көрбөсө неткени, шышбайдар келип калганы. Шышбайдар келип калганда, атаңын көрү дүнүйөм бүлүк мынтип салганын. Эми каңгайлар каңгоңур, карыгат оңбогур, Алмамбет кетерде сарала үстүнө көмө кой кетерде, кыдырат карабай, кылчажа аябай, карагал кыргагы, кабыламан сыргагы, капталы алчага, кайра тарт жеткели, жеткен жер калчаны, ат үстүн ошондо аңтарып бүттү эле, ала ачык далдайып, ат үстүн куңурбай, учуп кет барбайып, аттан түшкөн соң астында алгара кызыл кап даңгыл жол, кыйтытып качкыча чылбырып тиди кол, бул жолу алгара оютуп кош ал эми алтын каз киниле опуртап келели, жалгыз бас жаман жол, жаман жол түшкөндө харамүл көк чебич мүдүрүп кеткени, башында бул сыргактын учуп жүр кеткени, туулгас аларда башына кий саларда, көздөгөн тартпаган, тиктеген кайтпаган, казынал бүкмерген, кызыл кий койду, 21 сыргакты өлчөй жер өзү деп, төмөндөс төшү деп, тиктеп тур бир койду, эр тик түштү, тик түшкөн бүк түштү, дебей ал кетти, чекеден кар кан кетти, астында көк чебич, желгени жел жетпей, басканы мал жетпей, желип чык берерде ооз омурт тушу деп, өлчөй жер өзү деп, төмөндөс төшү деп, тиктеп тур бир койду, теңизим көк чебич тегеренип бүк түштү. Отум тегиле жаман иш бүттүң. Эми кара калмак жутуну сүйүнүчтү унутуп, ушул өлгөн сыргактын өлөң арчыгарды балалык какангандын алдына тартуу кылып баралык, жайнап калмак кетти эле, шыпшайдары баш болуп, 12 курчап кетти эле, көдөң отпай көп сана, көк жал жалгыз башында калмактын көзүнүн жашы унтала, кумурсканы көр, куртту көр, кундуруган журтту көр, казып койгон урду көр, кайнатылган шорду көр, кара уулу шыпшайдар мергенде мындай кайда бар, калайманды салам дейт, кабылан Манас дегенин азыр кармап алам дейт, намыска турган буруттун төбөсүн басам дейт, төртүлүк чачам дейт, казылып кайнанып акырып каптап кел калың кол, ошой кез биреги айсарык ат минген, сары жар шым кийген, түпөгү найзалган, жана жалаң байланган, алтынай чок болбо тегири карабай, тегили жат наябай, Манас ауыр чакырып, тосуңсуңар кытайдын томбуз сапырып, кайрат кайран шер калдайып жат калмакка жеке кир, кайран эр анымбый жагынан ажалым жер өлүм деп, арза дос Алмамбет карам бол берим деп, узун бой кең даулуу ак болуттан чубагы асардан тыш өтпөгөн, арсан будагы ноюттар кыраны айгайлап калмакка ачыпыр салам деп, асылмал көк жалды ажырат алам деп, осында көк ола болбой сол қамшоры оңзадыр теминип, Манасаны чакырып, карагы манжуну кирген жер сапырып, найза жет жерлерин найзамен аңтарып, кылыч жет жерлерин кылычмен қаймалап, қайныңшы киргенде жалпыман ер қалша жаңбырда қалып жатартып, өндірде қылып оқ атып, анын бер жағынан алышқан ойғынан бір чочқор етіне бір жеген тойбуғын қарашу қамбылап алдайгыр алып тұр, ошол соғышта алаған көз толқынбой айқұлла қалқандай батасы ел байытқан батыр қош дағы бар ештектер жаңбыршы еламанын е қойшы қырғыздардың бары бар ей. Ошол ереги ак чубагы жесилеңбел курчанып, каардан сумсайып, жүйдем жетиле жеткен жер карасаң, канжоркул балбанды аңтарсай өтүле, анам дегиче ачып көз куңча айбадик. Бир балбан көтөрүп ак салганча аргынган Ажыбай башын кесип кетпейби. Канчоркул бир күндө 10 башыбыз уруктап, 50 баш короктоп, ириндер калкалдап, найзалар былкылдап, учагыл көзүнөн шамалчы 10 жердин Коңурбай мунун кылымын момундай кантарсай, чубакты качырып кал, чубакты жебеден бул жет эле, жеткенде чубакты көмө кой, бүт эле тирүү бой алгын деп, ошондо калкына буйруп кетти элең. Алтын балбан саңалдай каратай көкманчу ошондо чубакты каптап жатып калды элең. Эми ай караңгы болгондо түн ушундай экен го, ажалды башка салганда кудай күн ушундай экен го. Карагыт көкманчу Түрбай баллабы, ак балтан чубагы күнүгүз калмактын куна түш калабы деп ойлон. Чубагың тизеси жер бүгүлүп, тизеси жан түңүлүп, даярдан балбаны чокморал жүгүргөн, ошондо көк жалың чогуу жан түңүлгөн, чалмачыз жабылган, жөгүлүк барысы байлаймын камынган бечарачу күйкошко биринчи сында жок, учу ичинде ажырат алуучу биринин ал мында жок, бечарачу күйкошко улуттук сында жок, учу ичинде ажырат алуучу уялашманыз мыйда жок. Үйдөтөн карабай, өлөмүн санабай, колунда жойкума темирден кай тартпаган, башалбакай кайтпаган, кармап ал сабынан, сууруп ал кабылынан, назарчан кел кытайды ат үстүн кулатып, бет алдың келгенин чубагын томурай кулатып, башын чам салдырбай, дениңе торт салдырбай, толкуп жак калмакты тосуп тур чубагың 9 күн алдырбай, асынган жаныбар айдалдын айнеги аяшкын жок сагылганда аманатчан келмейги ойнобос учугур каардас топ бузар улуу бир атып, ошондочу көк жалың оёндор сулатып, сулуу бир атып, ошондочу көк жалың сайгашка сулатып, башына чал салдырбай, дениңе торт чалдырбай, үйүнө жүгүрөт өртөңдүн өңүлбай, өңөлүп калма келгенде өлөм жерден күнөлөт. Карагыт көкмончу Тирүүбай балатпем, ушу 40 ичинде көрбөсөң каратпайм, акуталбун уздетим, акартал ойтпайм, намыстуу калмак баш кагайранбаш калмакка деп болотпайм, турнасын моюнга тулган карм салатпайм, ачуусу кел субакты курмандык салатпайм деп ойлор. Чубагың атанын дүнүйө анамын дегиче ачып көз жумгуча топурак уч ал кетти. 9 күн урушуп Чубакен ал кетти. Ал кеткен бир күндө Алоокең Коңурбай айкылмай салды эле колундагы жойкума жойко менен найзатын эшикче калды эле. Көк олап айрылган тегерек темир той мөндүрүп чакырып каптап кет калың бол. Ошол кез биреги айсарал ат минген атанын дүнүйө айгараң бүркөлсө түнүң кандай болот деп, атанын дүнүйө антыбак алсаса айралса күнүм кандай болот деп, ошондо Алмамбет астында карасаң болбойсуң анчуруп оң тетир теминип карабы күндү жолоочу эле айтат. Мына ошондо карасаң жебеден бур жет эле, жеткендер чубакты мына ошон карасаң көк ала мингизип аман өт кетти эле. Көк ала минген соң тизиң бол дегенче токойду токту көр, тоторбитий окту көр, жазбай билгени жаңдан кайра чогулуп жайнапман жер жерде түн ичин ооткан жолдорчу келатат, атанын тиктебей сайысы кулдарчы келатат. О, кандай болот, кандай болот, атанын бир дүнүйө бул дүйнөдө кандай болот деп, ошондо Алмакең кирезин айтып тур деми, атыңдын оозун бура тур, асылым чубак, жан досум, бир агыраак тура тур, тиктебин айса сайуучу шумдар чыгып келатат, өлгөн жерден калуучу шумдар чыгып келатат, кандай болот, кандай күн бүгүн калбай көзүм көктөрү бизди калатпайм, өлгөн жерде калатпайм. Муну ошондо карасаң деп, ошондо Алакең чубагылган деп, ошондо кересин чокап айтып кал эми, өлгөн жерде калалы, өлбөй тирүү жүргөндө не мураска жетебиз, таластан эчен тартпайбыз, калмактан эчен кайтпайбыз, билимден карап бүктөп кет, жакшы жерге жолуксаң керимди кенен коюп кет, Алакеңди ошол жерге коюп кет, эсен аман сен барсаң атанын көрүү дүнүйө алган жерим Алөке, эркек бала төрөсө тойуна 90 сойсун де, атын Гүлчоро деп койсун де деп, ошондо эр. Батыр кучакташып көрүшүп, кайра кайра өбүшүп, акыркы жолу сапарда бул дүрүүдү дүйнөдө тирүү эле турабыз. Өлгөн жерде карасаң, канга кетип, биз дагы ошол жерде кыргынды буларга мыктап кылалы, өлгөн жерде калалы. Ким ошону карасаң, экибизди Зулпукор илегинде чалылуу, колундагы найзасы, колунан даяр алалуу, айбата белде шыңгырап, атанын көрү дүнүйө. Ошондо карап олтурсаң, ал эки каарман айтат буркурап. Мына ошондо карасаң, алтындай болгон кыргызды алдырып кантип турабыз? Аркан иттин булардын өлбөгөн жерде калабыз. Ошол жерде карасаң, өлбөгөн жерде буларды тутайпа кылып тынабыз. Ким ошондо карасаң, астындагы сарала кайкайлатат каланчар, атанын көрү дүнүйө. Мына ошондо карасаң, андан өкүтө мына ошондо кайра баштан киришти. Ошол күндө карасаң, Байбердинин Байчору үстү калпак ершуту, кыртын башы кырсалдай таласындаган мекенди мекен кылып шер кылган Манас өңү эренди. Ошкылчылардын баары бар. Ошол күнкү согушта 40 кырандын баары бар. Түпкө чабы жетерде түбөңүн кара кытайды, ошондо түгөл кырып кетти эле, кайран батырлар. Казак, кыргыз катадан, ары бир биз атадан, куткардыбы Кудайым калмак, кытай чатагын. Атабыздын сөзү бар, өзүбектин өзү бар: карыганда бир перзент ажакып бала көрүптүр, ат коюучу кези бар. Кыпчактардан бай жигит, кыргыздардан Эламан, Андижандан Куртка чал, Арганын Кара Кожу бар, нойгуттардан Ак Балта, ногойлордон Эштек бар, Төркүлүнүн Абдылда, Өзүмбектин Даммылда. Эми гана көздөр карап отурдуң, эй. Эми катыганда Мунарбей, кыркалда дилде сарпайкей, кара сакал, кер мурут, ак сакалга алтын кей, атаңдын көрү дүнүйө. Тоюң ушул кезде карасаң, ат коюучу кези бар. Ушул кезде карасаң, кайдан жайдан жан билбей пайда болду дубана. Байкап көрдү буларга, тонунан тонду кийипсиз, чогулуп барын кирипсиз. Барбы мында жумушуң, баарын бирдей сабыркап, кандай токтоп турушуң, айтыңарчы, угайын, абалын сизден сурайын. Дубана жооп сурады, бердике берди жообун: ат коюп берсең балага, алар элдин дубанам бул адамдын сообун. Бабасы Бабыр хан деди, Жакып деген бул киши баласыз жүргөн жан деди, жерге сыйбайт, малы көп, коюп берсең бир жашат, тубаңандай асман көк, жеткин эли жакшы деп, жеке перзент тушу деп, камалып турган тушу деп, берке сүйлөп салганы. Мына ошондо дубана: атаңдын көрү дүнүйө, уруксат берсең, мен айтам. Мына ошондо карасаң, адамдын баары чуу этти: Алла Таала колдосун, аты болсун Манас деп, арбаледен калас деп, бата кылды барысы, жашы менен карысы, аты жакшы болду деп, айтканга көңүл толду деп. Ата энеси кубанды, алып турган энеси алдында кыңкап буларды жая салды. Дубана: алдымдагы бердим деп, али көргөн дубана кайта келди буларга, катагандан урматпай, кашкардыган акынга тондун бири калганы. Кабар алуучу сөзүмөн. Эми карап турган дубана эми кайып кара болду бир көзүнөн. Эй, эми балыкта бир той кылайын, бар кудайым жалгандыр, аябай бир той кылгыну, бажакып эсине калганы. Ошол кезде карасаң, эсеп кылып санаса, атаңдын көрү дүнүйө, Алтайда малы канча экен? Атаңдын көрү дүнүйө, 48 000 мал экен. Ошол кара тонун боюнда атаңдын көрү дүнүйө той берүүгө камынып. Мына ошондо карасаң, кыргыздын баарын жыюуга, той берүүгө камынып, сартын алып санатын, талы канча канатын, казынамдын ачайын, кара малды чачайын, күмүшүмдү чачайын, ушул турган малыма бир той берип гана таштайын, эй. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир. Айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошо кезде Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди. Мунун чын Манас атын ким билди? 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Чоң Алтайдын талаага чогултуп оюн салыптыр. Кара Кытай Маңжудан 80 бала барыптыр. Сиз көрсөтүп 40ына, сиз теңдешип калыптыр. 80инин ичинен боз калмактын чоң уулу Манастын жолун торгоду. 80 бала оңбоду, кызы талак бурут деп беркилерди кордоду. Эй, тинтип келген бурут деп 80 балага чырып, 40 балага асылып, далайынын кыркынып, тизеси жерге бүгүлдү. 80 бала алдында келин болуп жүгүндү. Карап турса, канчанын билегинен сап кеткен, жүрөгүнөн кап кеткен, тыркырап качып жүгүрөт, чымындай жандан түңүлөт. Балдар минтип турганы, 40 баланын 80и жанса болбой урганы. Балдар ыйлап, ойбойлоп, Манас турат калмактарды койгойлоп. Эй, кой койлосо болгон жок, кара калмак оңгон жок. Кой койлоп турса, Манаска желиккен балдар жеткени, жети чокмор төрт муштум баатырдын башына тийип өткөнү. Эй, жети чокмор жегенде Кыдыр ата карабай, кылча жанын аябай, кыраның согуш көрсөттү, тегерегин карабай, тегеле жанын аябай, майлаган буудай жүздөнүп, көгүм туман көздөнүп. Эй. Эй, кый-кыйгысы болгон жок, кара калмак оңгон жок. Кой-койлоп турса, Манаска желиккен балдар жеткени, жети чокмор төрт муштум баатырдын башына тийип өткөнү. Жети чокмор жегенде Кыдыр ата карабай, кыранын көрсөттү, кылча жанын аябай, тегереги карабай, тепкилешти көрсөттү, тегере жанын аябай, майланган буудай жүздөнүп, күкүн туман көздөнүп, өрттөй көзүн бек чайнап, кары боюн чыңкаңдап, каалагандай кашка тиш, калайыктан башка тиш кашкайып чыгып алыптыр. Кара дакы жонунда, кара чокмор колунда. Балдарга эми жетти эле, чокмор ойноп өттү эле. Шашкан балдар мындан көп, жаны калбайт элден көп. Айткан балдар мындан көп, бүт былыктап качкан бар. Башы сазга тыгылып, токтолбой Манас олугуп, калмактын 80 баласын калтырбай кырып салыптыр. Кой булаша кеткен, Манас колун жулуп алыптыр. Эй, чөк түшүрүп барына кайла кууп барарда, калмак билип каларда, каттуу бүлүк саларда. Ата акеси Байжакып мал жайыттан чалыптыр. 40 баланы кайрайдап, Манасты кармап алыптыр. Эй, тотой болгон Каникей тайторуудай буудандын, көйкөлүп турган көкүлү көк жүрөк менен түйдөмү, эки кулаш чоң чылбыр узун тандап тактеми, окоро түйгөн ак нокто чайторууга чыкмакту, бышыгын тандап тактеми, ичкен жолун төтөлүп, Бухарадагы сегиз хан, сегиз хандын алдынан тайторусун жетелеп, өйдө төмөн карабай, өлөмүн деп санабай, атына бирөө катылса, көрсөтмөк болду кызыкты. Эй. Hey, айдын 15 күнүндө. Күнүндө, жуманын кадыр түнүндө, Эрен Манас көк жалын түндө жатып түш көрдү, түшүндө сонун иш көрдү: Акула атын мингени, Аккүбө тонун кийгени, жайбаракат бастырып, жалгыз жогу киргени, кызым талдуу бир кылыч жолдон таап алганы, өткүрлүгүн билем деп аны сынап калганым. Ой, жаткан уйда кара таш батыр Манас чапканы, кылычтын бизи кетирилбей таш бөлүнүп жатканы, таштан өтүп бул кылыч зардабы жерге батканы, куштугуна суктанып, сол жагына байланып, акула оозун жайганы, арышы керип калганы, акылдап бара жатканда салмактап кылыч башкача боосузданып кеткени, учуп жерге жеткени, жеткен жерде камырдай кара жерди тилгени, кылычы бөлөк сүрөткө дагы ошол жерден жеткени. Ой, кыйшык айткан сөз болбос, кылычы болду сур жолборс, жанда чаап сурданып, жолборс болду жолдош. Ай даланын түзүндө алдында бийик бир дөбө, дөбөнүн чыкты башына, жолборсу жүрөт кашына, чар тарапка чакчайып, жытылга тайган баштанып, алуучудай камданып, атолчудай оңдонуп, көзүнөн жалын шыркырап, жолборс турду заңгырап, чар тарапка чакчайып, жытылга тайган баштанып, алиги турган жолборсу алтын жур болуп калганы, капкара куш аралаш асманга батпай калкылдап, канаттуулар жайылды, сейил жасап сайымды, коңур үндү шыңгырап, коңгуроосу баш жарат, конгону тунжур куш болду, түшүндө сонун иш болду. Ой, кондуруп жүрүп колуна, ошол түштөн ойгондум. Ой. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошо кезде эр Манас 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди. Мунун чын Манас атын ким билди? 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күнү жыйнап алыптыр. Чоң таалайдан алдыга чогултуп оюн салыптыр. Кара Кытай манжуудан 80 бала барыптыр. Сес көрсөтүп 40ына 80дешип калыптыр. Боз калмактын чоң уулу Манастын жолун торгоду. Кызы талак буруп деп башкаларды койбодуң. Эй. Ey, bayrak балам сүйүнчү, бүгүн сенин багыңа арыстан тууган шер келди. Оң колунда кара кан, кармай түштү эр Манас, сол колунда сары алтын, учтай түштү эр Манас. Көргөнүн көзү бөлүндү, арт жагынан баламдын кара көк жал көрүндү. Эшен тартып эр болот, кара көк жал кабылан, кары толуп шер болот, атары болот, ок болот, агамда мындай жок болот. Эй, күндөн күн өтүп, күн мезгили келиптир, айдан ай өтүп, ай мезгили келиптир. Ошол кезде Манасым 7ге жашы толуптур. Мунун коюлган аты Чоң Жинди, мунун чын Манас атын ким билди? 40 баланы 40 үйдөн Манас бир күн жыйнап алыптыр. Чоң алтайлуу талаага чогултуп оюн салыптыр. Кара Кытай манжуудан 80 бала барыптыр. Сөз көрсөтүп 40ына 80дешип алыптыр. 80 бала ичинен боз калмактын чоң уулу Манастын жолун торгоду. 80 бала оңбоду, тентип келген бурут деп бергилерин кордоду. Эй, Манас Манас болуптур, Манас атка конуптур, улук жашын сурасаң 12 жашка толуптур, тору чарын миниптир, ок өтпөс тонду кийиптир. Ошол кезде Манасым аты шарга ок таппай, кечерине чок таппай, зың зың этип кенебей, кара Кытай манжуудан. Үн салып тур деле, карап көрсө, Тайтору келе жатат кайран мал. 60 аттын соңунда башын жерге салыптыр, башкача чуркап алыптыр. Эй, Манас, Манас болуптур, Манас атка конуптур, жолдо бара жатты, алтын кылыч тапты, көзүнө жолборс көрүнүп, кара ташты чапты. Биринчи найза сайганда аттан сыйпап өтүптүр, экинчи найза сайганда жүрөктөн сыйпап өтүптүр, үчүнчү найза сайганда эне жүрөккө тийип өлүптүр. Оң колуңда кара кан, кармай түштү эр Манас. Сол колуңда сары алтын, учтай түштү эр Манас. Көргөндүн көңү бөлүндү, арт жагыңда балаңдын кара көкчө көрүндү. Атары болот, ток болот, аламда мындай жок болот, эй. Бүгүн биз өзүбүздүн Манас баатырыбыздын айтуучуларынан угуп, ушундайдыр, кандайдыр бир башкача бир сезимдер пайда болду. Руханий байлыгыбызды да байыттык. Манас айтуучуларга биз чын жүрөктөн рахмат айтабыз. Манас айтуучулар түштүк жергесинде дагы аягы азайбастан көбөйө беришин Кутмандын эр тобу каалайт. Темир кемсер.